Жан берип койгулачы. Ушу Жалал Абадка келсе эле камай бересиңер караңгылык эле. Мына светтерди 100 долларга эле алат өзү. Жап жаркын койсо болот да, эми мындай майрам кыла турган. Жалал Абадка келсек, туугандарыбыз нааразы болор эди: «Сахнаң капкараңкы, сахнаң болушу ушу болсо эмне кылайлы?» Керектүүлөрүн алып келдик, мына сиздерге керектүү баардыгын. Берип койгулачы свет. Свет деп арзыңар болсо, төлөп кетели. Ошо. Бул жерде бир 30-50 адам жашайт, иштейт. Кечке карта ойнойт, анан ар айда айлык алат. Кылган ишинин дайымы жок. Туурабы, туугандар? Ушуларды карап, жарык кылып, сонун кылып койсо болот деге, шарт түзүп, келген адамдын дагы кажети ачылып, мындай кайф кылып концерт кыла турган. Качан болсо ушу көтөрүлүп жүрөт экен да, ушуларды ташып алып келип коюп.